Ассалам алейкум, бабыш. Алейкум ассалам, кандайсыз? Ден соолуктар Жакшысызбы? жакшыбы? Жакшы, кудайга шүгүр, жакшы, кудайга шүгүр. Жакшы келип алдың. А, жакшы келип алдык. Качан, бүгүн келдиңерби? Кечээ кечкурун келдик. Оюн мына кызуу, жакшы жүрүп атат. Биринчи лига деле өтө катуу экен. Ошол аябай бири бирине жыгы эле, бири бирине соперниктери бирдей го дейм. Кичине бир секунд ашып калса эле гол болуп атат азыр. Азыр могу казарма менен Бакубат аябай мыкты болуп атат. Ооба, ошого азыр көрүп калдым да. Ошо бүгүн келдим эле оюнда, кечээ неме кылбай, азыр оюндарын көрүп атам. Ошибкасы жок ойноп атышат баардык эле командалар. Кичине ошибка кылса, аттар жетишпей калса, гол уже. Ошо былтыркыга караганда деңгээл кандай экен, бабыш? Кыйла эле бир жогору, бир 30-40 проценти даже жакшы го дейм, 50бү даже. Өскөн, э? Өскөн. Анан Жакшы. могу турнирде негизи жекеме жеке аттар да мыкты болуп атат. Ооба. Сен өзүң буга чейинки оюндарды түз эфирден көрүп аттыңбы? Түз эфирден көрдүм. Бабыш, ошондо бул эмне деген аргымак? Бул Замир деген инибиз алып берди командага, ошол акыл инибиздин досу болот. Пантера деген ат, жаңы ат. Ошол баягы аламанда да бир көрүп калдым эле, өтө бир мыкты результаттарды көрсөттү да. Ооба, үлүк. Жакшы эми. Бунун ошондо породасы кандай болуп калат? Породасун билбейт экенмин, ушу хан бар го дейм. Аралаш, э? Ушу келген го. Мурунку оюндары кандай болгон, жер улактабы же казанда? Бул биринчи оюну болот бул казанга. Анан а так лейлекке чабылып атат, аламанга чабылып жүрөт. Быйылкы оюнда позиция кандай болот, бабыш? Позиция защитник, мына чоң ат экен. Ооба, бирок кээде жетчү дейм дагы, көрөбүз эми. Таза защита эми, оюнга карап, оюндун агы менен, агымына карап ойной беребиз, ат алмашуулар болот. Анан былтыркы оюнда баягы баары бир жогорку лигага келип, командаңар, мына жаш жигиттериңер бир аз жогорку лигада моундай, баары жогорку лиганын сүрү башка да. Ооба. Өзүң көрүп тургандай, өзүңөр белек экөөң катуу күч бердиң эле. Эми бул жолкуда кандай балдардын деми? Деми жакшы, буюрса, настройлору жакшы го балдардын. Эртең эми оюнда көрөбүз эми. Жакшы балдар дагы, жаңы балдар келди, күчтүү балдар, жаш балдар. Ошондо бир калп айтпасам, бир үч төрт жаңы балаңарды көрүп атабыз э командадан. Ооба, мына Жалал Абадтан оюндан, немеден, оюндардан терилип, тандалып, бир Жалал Абадтан төрт бала келди. Кудай буюрса, жакшы ишеничтебиз ал балдарга, күчтүү балдар, үмүтүбүз чоң ошол балдарда. Оюну жакшы буюрса, эми эртең оюнда көрөбүз эми, кудай буюрса, жакшы го, келечеги бар балдар да ошо, жаңы балдар. Моундай балбан жигиттер экен. Ооба, жыгы спортсмен балдар, ооба. Эми оюндагы дем билинет да оюнда буюрса. Ооба, оюнда эртең көрөбүз эми, кудай буюрса, жакшы эле балдар, ошол ылайыктуу эле бала го дейм. Ооба, өзү дагы күчтүү бала, ооба, балдар. Негизи эле могу жогорку лига турнир боюнча кандай айтасың, бабыш? Жогорку лиганын быйылкы, сен өзүң угуп көрүп жүргөндөй, кандай прогноздор болуп атат сенин оюңча? Менин оюм боюнча, азыр алты команда өтө катуу, биринен бири баягындай болуп атат го. Аттары дагы күчөп, баардыгы эле бирдей эле сезилип атат мага, аттарын көрүп, балдарын көрүп элечи ошол. Мурун достук, ынтымак, Сары Өзөн десе, эми азыр алтоо тең бири бири менен эсептеше турган болуп калды окшойт, э? Ооба, төртөө, менин оюм боюнча, төртөө бири бири менен бирдей команда болуптур да. Тирешет. Аттары тиреше турганчы. Экөө эми ойноп жүргөн фаворит командалар. Эми азыр эртең ону поле чечет, көрөбүз да эми ойноп. Жакшы, ошол баардык командага ийгилик каалайбыз, күчтүүсү жеңсин. Ушу бөөдө кырсыктан сактап, Алла Таалам ушу балдардын бир чекеси сыйрылбай, эсен аман үйлөрүнө, ата энесинин алдына кайтсын демекчимин. Ошол, ийгилик баардык командага.